улуу кыргыз элим бар. Береке мол, ажайып кооз жерим бар. Ата мекенди коргоо күнү. 1918-жылы дал ушул күнү Кызыл гвардия отряды Германиянын аскерлерин Псков жана Нарма аймагынан алгачкы жолу жеңип алган. Бул алгачкы жеңиш Кызыл армиянын туулган күнү деп аталып калган. 1922-жылы бул дата расмий түрдө Кызыл армиянын күнү деп жарыяланган. Советтер Союзу тарагандан кийин Кыргызстанда бул дата 2000-жылдан тартып жалаң элдик майрам катары негизделген. Ошондон бери бул күн ата мекенди коргоочулардын күнү деп аталып калган. Бийик нартуу, улуу кыргыз элим бар. Береке мол, ажайып кооз жерим бар. Бабалардын кылым кезген мурасы, ата мекен сенин ыйык демиң бар. Намыс деген ашуусу бар бийик бел, мекен үчүн согуп турсун жүрөктөр. Эли журттун намысы үчүн жаралган, майрамыңар куттуу болсун жигиттер. Тынчтык болсун мекенимде ар дайым, коргоочулар амандыгын каалаймын. Душман көрбөй дүйнө менен теңдешип, өмүрүңөр узун болсун ылайым. Толкун болот деңиздин күчтүү жери, толкундай бол кыргызымдын жигиттери. 99 өнөрдүн ээси бол деп, тоолуу эне төрөгөн сени мени. Чоку болот тоолордун бийик жери, чокудай бол кыргызымдын жигиттери. Чок кармаган кол менен баатыр бол деп, чоң аталар өстүргөн сени мени. 23 февраль ата мекенди коргоочулардын күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Өлкөбүздүн сактыгы үчүн, тынчтыгы үчүн жан аябаган жоокер агаларыбыз бар болсун. Мекенибиз ар дайым тынчтык болуп, элибиз биримдикте болуп, токчулук жана молчулук болсун. Майрамыңыздар менен, терең урматтоо менен, Каралуулжар Кыздар Федерация. Тарыхы бар нече